Madumaravдын иши сотко өттү. Жактоочу депутаттын жүрөгү 4 жолу токтогонун билдирди. Көлбаевдин байрактарынын арасынан өзүнүн үйүн көрүп шок болгон Жаран. Турган Шакиев Беларуста Бакиев менен жолуккан ба? Берүүнү баштайбыз, саламатсызбы? Баткенде 32 мечит жабылып, 5 диний окуу жайдын ишмердүүлүгү токтотулду. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Маалыматка караганда 8 материал облустук милициянын каттоосуна алынып, мыйзамдын талаптарын архитектуралык санитардык нормаларды бузгандыгы үчүн 55 мечитке жана 6 диний окуу жайга акты түзүлүп, көрсөтмөлөр берилди. Мындан тышкары 32 мечиттин жана 5 диний окуу жайдын ишмердүүлүгү токтотулду. Жогорку кеңештеги бүтүн Кыргызстан фракциясынын лидери Адахан Умаровко козголгон кылмыш иши тергелип бүтүп сотко өткөнүн бүгүн 10-октябрда Бишкектеги басма сөз жыйында анын адвокаттарынын бири Юлия Богданова билдирди. Айтымында иш Бишкектин 1-май райондук сотунда каралат. Богданова ишке жашыруун деген гриф коюлгандыктан эч кандай маалымат алуу мүмкүн болбой. Юридикалык жардам берүү кыйын болуп жатканын, Мадумаровдун колуна айыптоо актысы берилбегенин белгиледи. Саясатчынын дагы бир адвокаты Кубанышбек Туманов Мадумаровко жүрөгүн текшерген убактылуу медициналык аппарат тагылганын, 26-сентябрга караган түнү анын жүрөгү 4 жолу токтогону аныкталганын, УКМКнын бейтапканасынын кардиологу тезинен операция жасоо керектигин айтканын билдирди. Бийликтин дарегине ачыксын айтып келген Мадумаровду милиция 2-сентябрда кармап кетип, УКМКнын тергөө абагына 24-октябрга чейин камаган. Депутатка 2009 жылы кол коюлган Кыргыз-Тажик чек арасындагы тилке боюнча протоколго байланыштуу айып тагылууда. Социалдык тармакта депутат Надира Нарматова менен Алымкадыр Бейшиналиевдин сүйлөшүүсү тарап жатат. Анда депутат министрден тууганын жумушка орноштуруп коюуну суранып жатканын угууга болот. Алардын сүйлөшүп жатканына журналисттер күбө болуп тартып алышкан. Эмес, кыз кардиологу бара берсе жумушка орноштуруп коет. Алло, бүгүн приказ. Сөк бүгүн приказ да. Мен жооп кеңештемин. Да, да, точно, точно. Жок, жок, жок. Жок, жок, жок. Азыр бүгүн чыгат. 1500 жана чыгып койсом мен жана резина алып сана коюм. Өзүңө барып берсиң. Кимге барат? Ошону мага жумуп коч телефон үчүн. Бүгүн эле барып берсиң болду. Керек болгондо албай да калат. Тактай звонок кылат эле. Талкуу жараткан аудио жазуу боюнча депутат Нарматова кийинчерээк үн катты. Ал мунун баарын каралоо деп атап, кызмат сураганын четке кагууда. Айтымында анын мамлекеттик кызматта иштеген жакындары жок. Жазмакерлерге эскертүүм, менин туугандарымдын баарынын өз орду бар, диплому да бар. Бешене тер эмгектенип жашоо улашат. Менин принцибим андай ыплас иштерге жол бербейт. Иште маңдайтар менен акча тап, оңой оокат жок деген үй бүлөдөн чыкканбыз. Аталган жагдай боюнча Алымкадыр Бейшиналиев дагы комментарий берип, жумуш ордун орканадагы башкы дарыгер чечерин жана кадрлардын жетишсиздиги боюнча маселе бар экенин айтты. Эске салсак, Надира Нарматова чуулгандуу коммерциялык эмес уюмдар жөнүндөгү мыйзам долбоорунун автору. Мындан тышкары анын сунуш демилгелери дагы сынга алынып келет. Алсак 7-чи чакырылыш жаңыдан иптеп баштаганда жардамчы, кеңешчи, кызматтык унаа жана күйүүчү май менен камсыздоону талап кылган. Кийин 23 жашка чыга элек кыздарды жана аскердик кызмат өтөбөгөн жигиттерди чет өлкөгө чыгарбоо сунушу дагы талкууда калган. Сиз Арча медианын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Бизди Next TV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. УКМК Кремтөбөл камчы Көлбаевдин кылмыштуу тобуна тиешеси бар деп кармаган Мадина базарынын ээси экс-депутат Турсунтай Салимовго коюлуп жаткан айыптар тууралуу айтып берди. Маалыматта 4-октябрда козголгон кылмыш ишинин алкагында камчы Көлбаевдин рейдерлиги менен ээ болгон мүлктү жана активдерди адалдаштырууга тиешеси бар деген кылмыштуу топтун 20 активдүү мүчөсү кармалган айтылат. 9-октябрда Салимовго уюшкан топко катышуу деген айып тагылып, ошол эле күнү Бишкектин 1-май районунда
райондук соту аны 4 декабрга чейин УКМКнын тергөө абагына камоо чечимин чыгарды. Эске сала кетсек, Салимов кечи айыбы угузулуп камакка алынбай болгондон кийин соттон ден соолугун начарлап тез жардам алып кеткен. Ал отурумда Гөлбаев менен эч кандай байланышы болбогонун, коңшу жашагандыктан кээде гана учурашып турушканын билдирген. Жол берип турбачы? Камера алып коч, дарыгы, дарыгы. Дякую. Що на що тут скажете? Алтымыш жети жаштагы Салимов жогорку кеңештин 5-чакырылышынын депутаты болгон. Бишкектеги Мадина базарын ал 1990-жылдардын башында түптөгөн. Ал арада кечээ УКМК көрсөткөн Кримтөбөл Гөлбаевдин мүлктөрүнүн арасынан өзүнүн үйүн көрүп таңкалган Кеңешбек Молдобаев аталган үйдө 97-жылдан бери жашарын айтып, жымыкаларга кайрылды. Айтымында ал өзүнүн үйүн кечээ УКМКнын тасмасынан көрүп калган. Sen cidden yalnızsa üydü 2010 yılları bitirdim onu, 12-13 yılları. 97 yılları var ama. Özümde ben 90'dan beri benim zaten. O zaman dakikati bende de. Ağustan ölmüyor bak, benim bedelini görsem terörist bir. Ben bilmem de mi öyle otomataş oldum. Katasılık getirip, getirip attıdım. Adres koyduk. Karılgan Jaran Gölbaev'ti bardık Jarandarda ile sınalgıdan görgünün eçkanday baylanışı bolboğunun aytuda. Eske sala getse, geçiye 9 oktyabrda UKMK jok kılıngan kamçı Gölbaev'tin mülktörü tartılgan video tasmanı taratkan. Prezidentlik administrasyonu jağı imaratının kuruluşu ayaqtap kaldı. Bu turalı Prezident Sadır Japarov bugün 10 oktyabrda Facebook'tağı bırakçasına jazıp imaratka at koyuğa elden jardam suradı. Урматтуу кыргызстандыктар, президенттик администрациясынын жаңы имаратынын курулушу аяктап калды. Ага ат коюшубуз керек болуп жатат. Ар кандай сунуштар түшүдө, Ак Ордо, Кут Ордо, Айкөлөрдө, Ынтымак Ордо деп атоо сунуштары түштү. Жалпы элдин сунуштарын, пикирлерин угайын деп чечтим. Анткени бул ат түбөлүк калат. Тарых болот, дагы башкаттарды каалагандар болсо, сунуштарыңыздарды бериңиздер. Сөзсүз түрдө эмне үчүн ушундай атоону сунуштап жатканыңыздын себептерин жаза кетиңиздер. Эске салсак, президенттин администрациясынын Бишкек шаарындагы жаңы имаратынын курулушуна 2022 жылдын апрель айында капсула салынган. Жаңы салынып жаткан имараттын аянты 21 000 чарчы метрди түзөт. Ал арада Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев Беларусьта расмий иш сапары менен жүргөн кезде мурунку президент Курманбек Бакиев менен жолукканы тууралуу маалымат тарап жатат. Бул тууралуу блогер Кундуз Ажибекова жазган. Анын айтымында Жогорку Кеңештин депутаттары Бактыбек Сыдыков, Мурза Сатыбалдиев жана Нурланбек Шакиев өлкөнүн мурдагы президенти Курманбек Бакиевдин сыйлуу коногу болушкан. Бул арада Жогорку Кеңештин төрагасынын басма сөз катчысы Алтынбек Теркенбаев бул боюнча билдирүү таратып, маалыматты жалган деп атады. Бардык жолугушуулар эки мамлекеттин протоколдук кызматы, күзөт кызматы менен биргеликте жасалат. Болгон жолугушуулардын бардыгы ачык расмий өткөрүлөт. Мен өзүм жана ошондой эле элчиликтин ондогон кызматкерлери коштоп жүрдүк. Эч кандай Курманбек Бакиев менен жолугушуу болгон жок. Калп маалыматты жазып бөлүшүүдөн кармануңуздарды суранам. Шакиев баштаган парламенттик расмий делегация өткөн аптада расмий сапар менен Беларусьтун борбору Минскиде болуп, бул өлкөнүн жетекчилиги менен жолугушууларды өткөрүп келген. Кошумчалай кетсек, Нурланбек Шакиев Бакиев бийликте турганда анын басма сөз катчысы болуп иштеген жана ага кеңешчи болгон. Июнь айында сот Бакиевди кумтор ишине байланыштуу күнөлүү деп таап, мүлкүн конфискациялоо менен 10 жылга сыртынан кескен. Курманбек Бакиев 2005 жылдагы март инкылабында бийликке келип, 2010 жылдын 7 апрелинде 87 адамдын өмүрү кыйылган элдик толкундоолордон кийин жакындары менен чет өлкөгө качып кеткен. Ушул тапта Беларусьта баш калкалап жүрөт. Өлкөдө биринчи жолу буудай унунан жасалган нан жана нан азыктарынын дүң чекене баалары белгиленди. Бул тууралуу монополияга каршы жөнгө салуу кызматы маалымдады. Ага ылайык 1 килограмм бөлкө нандын баасы 52-62 сомдон ашпайт. Ал эми тандыр нандын килограммы 92-101 сом деп белгиленди. Бир нандын орточо салмагы 250 граммды түзөт. Эртеңки күндөн баштап бардык нан жана нан азыктарына биз тараптан монополияга каршы жөнгө салуу кызматы тараптан көзөмөл жүргүзүлөт. Жана булардын бардыгын бизде ошол ар биринин граммына жараша
баасынын максималдуу баасы коюлганына жараша көзөмөл башталат. Ошол эле мезгилде бул 90 күнгө киргизилди. Биздин мыйзамда негизинен ушундай жазылган 90 күндө, 90 күндүн ичинде мына ушул ун, нан жана нан азыктарына болгон мамлекеттик жөнгө салуунун атайын тартип эрежелери бар. Ошол боюнча биз иштерди алып барабыз. Эскерте кетсек, өлкөдө ун азыктарынын кымбатташына байланыштуу нандын баасы көтөрүлүп кеткен. Биринин соңунда депутат Жусупбек Коргонбай уулунун бир аз кеңеши менен бөлүшөбүз. Ким коррупцияга аралашкан болсо, ошого жийиркеничтүү мамиле кыла баштаганда коом өзгөрөт. Жийиркеничтүү мамиле кылганда. Ага сен кой, мен сени урбайм. Жаман көрүнүп эмне кылам десек, анда бул өмүр бир келет эми. Жашоодо кичине мына өзгөрөлү да кыргыздар. Мына как раз баягы улуттун темасы көтөрүлгөн мыйзамды карап атканда айтып коеюн. Намыс керек, өзгөрөлүк. Бүгүнкү күндүн кабарлары ушундай болду. Көрүшкөнчө, аман туруңуз.